Assalamu alaikum. Bizde запись ketdi. Bugun bizde risk management, lot eseptөө жөнүндө урокубуз болот экен. Эми, lot дегени өз основном эмне дегени? Lot дегени бул Forex рыногунда в основном lot менен эсептелинет. Эми, бул өзү кандай мааниге ээ? Lot дегени канча количество сатып алдыңыз, канча количество саттыңыз, канча количествону зафиксировать эттиңиз, канча количество в данный момент сизде турат и объем количествоңуз канчага жетет деген түшүнүктү берет экен. Эми лоттун 3 түрү болот экен. Биринчиси мини лот, экинчиси бизде макро лот, макро, үчүнчүсү бул бизде стандарт. Үчөөсүнүн дагы түрлөрү бар экен. Мисалы үчүн эң кичинекей лот Forex рыногунда бизде 0,01 болот экен. 0,01. Эң кичинекей лот бизде ушул экен. И то дальше ушул менен кете берет. Мисалы үчүн, биз Forex рыногунда мисалы үчүн максималка канча болушун билбейсиздер. Депозитке жараша лот тандап иштетесиздер. Мисалы үчүн $100 $1000 чейин депозит барбы? Вот мини лотто $1000 $10,000 чейин аккаунт барбы? Вот уже макрого бир аз өтсөңүз болот деген түшүнүк. Стандарт бул уже 100,000ден 1 миллионго чейинки аккаунтуңуз барбы? Вот без проблем стандарт лот менен соода кылсаңыз болот деген түшүнүктү берет экен. Эми, мисал катары 0,01, 0,02 деген сыяктуу, 0,2 мисал үчүн. 0,03 и так далее. Канчага чейин барат мини лот? 0,09 чейин барат экен. Мындан кичинекей лот уже мини деп аталбайт. Мындан чоң лот уже мини лот деп аталбайт экен. Дальше эмне болуп кетет? Как макро лот сыяктуу болуп, макро лот кетет экен. Мисалы үчүн 0,10 менен башталат, 0,11 мисалы үчүн. И так далее. 0,11, 0,20 мисалы үчүн. Так далее, канчага чейин барат? 0,99 чейин бизде макро лот деп аталат экен. Стандарт лот. Стандарт лот бул бир лоттон башталат. Бунун баарысы кетет. Мисалы үчүн 1.1, 1.01, 1.1, 11, 1.12, 13, 14, 15, 16, 2, 3, 4, 5, 6, 7 максимум канчага чейинки? Мисалы үчүн 100га чейинки, так далее 100 лотко чейин. Бул бизде стандарт лот деп аталат экен. Эми ар бир лот өзүнө жараша депозитке жараша болот экен. Мисалы үчүн, как сизде $100 депозитиңиз барбы? Вот бул жака жазып коебуз. $100 $1000 чейинки аккаунтта соода кыласыз. Ушул лоттор менен, 0,01, 0,2, 0,3 лоттор менен, вот ушул балансыңыз бар, вот мини лоттон ылдыйга түшпөйсүз, жогоруга кетпейсиз. Вот именно ушул мини лот менен ана соода кыласыз. Эми сизде макро лот болсо, мисалы үчүн, как депозитиңиз бир аз чоң, эми канча лот менен атсам болот деген вопрос да, мисалы үчүн. Эгерде сиздин депозитиңиз $3,000 жогору боло турган болсо, например, $3,000 жогору боло турган болсо, $3,000 как $10,000 чейин, мисалы үчүн. Дальше кетсе да болот, мисалы үчүн $50,000 чейин аккаунтуңуз болот. $50,000 чейин аккаунтуңуз боло турган болсо, сиз макро лотто соода кылсаңыз болот деген түшүнүктү берет экен. Стандарт бул уже $100,000 башталат. Минимум $100,000, $100,000, 100k деп коеюн, 100k доллар канчага чейин? $1 миллион чейин. Айырмасы жок. Бесконечно. 100k выше деп коелу. 100kдан выше аккаунттарда вот стандарт лот менен соода кылсаңыз болот экен. Эми лот эсептөөдө в основном бул мини, макро, стандарт айырмасы жок. Сизге в основном эң керек боло турган нерсе бул пункт жана пипс түшүнчөсү. Муну азыр
сүрөткө тартып алсаңыздар болот, но скриншот болобу болбойбу билбейм. Если что, запись жиберсем, вот запистен дагы карап чийип алсаңыздар болот экен. Муну өчүрүп турабыз. Так, эми лот эсептөөдө эң важный нерселер. Лот эсептөөдөгү эң маанилүү көңүл бурчул нерселер. Лот эсептөөдөгү маанилүү нерселер. Эми в основном лот эсептөө үчүн эмнелер керек? Биринчиден депозит. Так, турабыз. Биринчи орунда депозит болуш керек. Экинчи орунда риск контроль болгон болуш керек. Үчүнчү орунда уже риск контролдөн кийин уже формуласы керек лот эсептөөнүн. Төртүнчү орунда вот уже пункт пипс түшүнчөсүн билиш керек. Биринчи орунда вот депозит важный. Мисалы үчүн $100 депозитке лот эсептей албайсыз. Муну туура түшүнөсүз. Анткени өзү кичинекей депозит. Риск менеджментке салам десеңиз, вот уже риск менеджмент туура келбейт. Минимум канча деп алабыз? $500. Вот уже сиз смело лот эсептеп, риск менеджменттагы вот $500 менен дагы аккаунтта иштесеңиз болот. $500 менен деле Кыргызстандын орточо айлыгын тапсаңыз болот, если что го. Эми биринчиси бул депозит дедик. Вот бул жака депозит деп жазып коебуз. Депозит минимум как $500 мисалы үчүн. Максималкасы жок. Өзүңүз каалаган, өзүңүз риск кылган сумма. Экинчиси риск контроль. Риск контроль болуш керек экен. Мисалы үчүн бир сделкага канча процент риск болуш керек? Например, 1%тен 5%ке чейин риск кылса болот. Кайсыга? Бир күнгө. Түшүнүңүздөр, бул бир сделкага эмес, бир күнгө 1%тен как 5%ке чейин риск кылсаңыз болот экен. Эми үчүнчүсү бул уже формула. Төртүнчүсү бул уже пункт пипс түшүнчөсү. Пункт пипс түшүнчөсүн билишиңиз керек. Түшүнчөсүн билүү керек. Так, депозит бул $500, буну билебиз. Бул өзүңүздүн рискиңиз, контролуңуз, канча депозит сала аласыз. Вот ушул сыяктуу минимум $500 сиз лот эсептеп, риск менеджмент эсептеп кире аласыз. $100, $200 уже риск эсептей албайсыз. Анткени эмне үчүн мен стандарт $500 алдым? Эгерде $500 депозиттен бир күнгө 5%тен риск кыла турган болсоңуз дагы, вот, например, бир күнгө $500 депозитиңизди бир күнгө 5%тен риск кылсаңыз дагы, вот, например, 5% риск болсо, 5% риск боло турган болсо, вот, бул канча болот? $25 болобу? $25 уже сизде риск контроль болот. Бул дегени сиз бир күнгө $25 риск кыла аласыз деген. Эми, например, 25ти как 2ге бөлсөңүз, $12 уже $12, грубо говоря, эсептеп берели, $12 уже бир сделкага риск кыла аласыз. Мисалы үчүн, $12 как бир сделка. Бир күндө, например, 2 жолу кирсеңиз, вот $12 2 жолу рискке шансыңыз бар. $12 уже экинчи сделка. Эми экинчи сделка, например, бир күндө 2 жолу кирем, как азиатский, европейский, американский сессияда кирем десеңиз, вот, например, 001 менен кирип $12 стоп, как $20 тейк коюп туруп, вот, 2 жолу киргенге сизде шансыңыз бар экен. Эми 5% риск болуп атат, депозит $500 болуп атат. Бул дегени сиздин ровно аккаунтуңуз 20 күнгө жетет деген түшүнүктү берет. 20 күн катарасынан стоп жесеңиз, например, 20 күн катарасынан стоп жедиңиз, вот ошондо сиздин аккаунт 25 күн экен. 25 күн катарасынан 25 күнбү? Туура эсеп 22 күн. Например, чаката эсептеп атам, азыр билмейм.
20 күнгө аккаунтун башына тура эле эсептеген экен. 20 күнгө аккаунтуңузга депозитиңиз жетет деген түшүнүктү берет. 20 күн катарасынан $25 жоготсоңуз, ошондо мына $500 күйөт. Эми муну кантип риск кыласыз? Өзүңүздүкү. Кааласаңыз $25 бир сделкага риск кылып салың. Например, сделкага кириң, сизге жөнөкөй түшүнчө берейин. Например, сделка ачасыз. Стоп-лосс, например, $25 коесуз. Стоп-лоссуңуз, например, минус $25 коесуз. Же болбосо, как биз айткандай, биринчи сделка $12 $24-25 экиге бөлсөңүз болот. Же болбосо $500 как чоң шот кылып алып туруп, отдельный башка бир шот ачасыз дагы, ага $25 таштайсыз. $25 башка шотко таштайсыз. Эми бул $25 кааласаңыз разгон кылың, кааласаңыз стоп койбой иштең, бул эми өзүңүздүн как личный түшүнчөңүз. Айырмасы жок бул жагы. Анткени сиз эсептесеңиз, $25 например, бир күнгө риск кылып атасызбы? $25 20 күнгө аккаунт жетсе, 20 күн катарасынан стоп албайсыз го. Хотя бы анын ичинен 10 прибыльда болсо дагы, 1:2 соотношенияда. 1:2 соотношенияда по-любому мынанын үстүнө $250 прибыль менен чыгасыз. Например, $250 прибыль менен чыгасыз. Аккаунт чоңураак болсочу, например, $5000 болсочу. Мисалы үчүн, $5000 2,5 миң профит болот туурабы? 1:2 соотношение менен 50% win rate. Прям идеал чыга бересиз. Бул жагынан айырмасы жок. Эми риск контроль эмне үчүн 1% же 5% риск болушу керек? 1% риск, мисалы үчүн $500 эсептесеңиз, $5 стоп чыгат. Сиз никогда не в жизни $5 стоп коюп иштей албайсыз. Анткени бул сизди каныктырбайт. Адам баласыбызда по-любому напсыбыз ойноп кетет да, мындай моментте, мисалы үчүн, эртеден кечке чейин, мисалы үчүн, $10 үчүн эле иштейинби деп. И так эсеп мындай карасаңыз, кээ бирөө ошол $10 үчүн стройкада эртең менен кечке чейин иштейт. Грубо говоря, тойбойбуз, мисалы үчүн, ошол себептен 1% риск эмес, хотя 2% риск за одну сделку кылсаңыз, например, $10 бир сделкага риск кылсаңыз, 1:2 соотношенияда 20 алып чыгып кетесиз. Бир күндө 2 жолу соода, бирөөсү профитте жабылса да $20, 1300-1400 сом сиз үчүн нормал болот. Канчага? $500 депозитке. Эми формуласы, рискти түшүнүп алдык, эмне үчүн 1 либо 5%ке чейин дегенге, ушул бир күнгө болуш керек бул. Бир сделкага 5% риск кылалы деген жери жок. Бир күнгө 5% риск кыл, мисалы үчүн, $500 $25 бир күндө жогот. Болду, $25 өтүп кетти, болду, соодан токтот бүгүнкүгө. Болду, бүгүнкүгө сенин рискиң бүттү. Уже эртең соода кыл деген түшүнүктүү берет да. Анткени муну дагы кайтарам деп туруп дагы риск кыласыз, сумма депозит дагы саласыз, ошо менен бул дагы чоңоет. Мисалы үчүн, дальше уже просадка чоңоюп кете берет. Анын үчүн эмне кылыш керек? $25 күнүмдүк рискпи, муну жоголду, базардан, рыноктон ушул чыгып кетти. Болду, все, могу кайра кайтарам деп туруп рынокко депозит салыштын кереги жок. Бул депозит кайра дагы мына $500 $25. Отдельный башка риск болуш керек. Мону дагы кайтарыш керек, үстүнө дагы плюс болуш керек. Ушундай түшүнчө менен рынокко кириңиздер. Анткени эго кармап кетет да, FOMO деген нерсе ушул жерде прям жестко роль ойноп кетет. Мисалы үчүн, сиз күнүмдүк рискти эсептедиңиз, бир жолу стоп-лосс алдыңызбы, мисалы үчүн. Стоп-лосс илдиби рынокто сизде? Адам эмне болот? Азыр кайра дагы кетет дейт да, кайра дагы стоп-лосс жейт. Кайра дагы кирет, кайра дагы кирет. Уже 3 жолу стоп-лосс жегенден кийин болуп токтот соодан. Все, бала чакаң менен аралашып жүрө бер. Болду. Кайра дагы рынокко, графикке караба дей турган адамы жок. Аны контролдой турган адамы жок. Анткени ал өзүнүн депозити, өзүнүн акчасы менен кирип атат. Именно ушул нерсеге решение бул профирмада. Анткени профирма бир күнгө 5% рискти берет, болду. Эгер 5%тен ашырсаң, могу аккаунтуң күйөт деп туруп коркутуп коет да. Эгер ушул жерде күйбөйт, без проблем десе, могу дагы жогото берет трейдер. Ошол себептен эмне үчүн
прop компания лучше дегенге жооп дагы ушул экен. Анткени реальный депозитте сизди контроль кылган содан токтот болду жетет дей турган адам жок. Ошол себептен сиз эмне кыласыз? Дальше кайтарам деп туруп рынокко кире бересиз и окончательно эмне болот? Депозит слив болот. Бул слив болбош үчүн эмне кылыш керек? Ушул депозитти бир айга бөлүш керек. 20 күнгө, bir ayda soda күнү. Депозитти 20 күнгө бөлүп салыш керек. Канчадан тийип атат? $25 тийип атабы? Bir күнгө мындан башка жоготпош керек. Бул ушул түшүнчөнү өзүңүзгө строго коюп иштең, буюрса результат болот. Анткени $25 каалагандай риск кылың, кааласаңыз разгон кылың, кааласаңыз стоп-лосс койбой иштең, кааласаңыз бир сделка ачып коюп туруп, например, 0,01 менен $25 башка счетко салып туруп, стоп-лоссун койбой коюң. Мисалы үчүн, слив болсо 25 слив болот. Башка мына счетко тийбейт да. Анткени бул кошелектө тура берет. Башка бир счетко саласыз дагы $25. Ошого бир жолу сделка ачасыз, стоп-лосс койбой коесуз. И дальше канча болот? Айырмасы жок. Например, 1:2 соотношениеде карамайсыз. Например, 1:2. Как 25 риск болот, 25 риск болот, как минимум дегенде сизде $50 уже профит болуш керек. $50 уже рыноктон чыгып кетесиз, болду. Бүгүнкүгө пайда табылды $50. И $50 эмне кыласыз? Обратно дагы кошелекке которуп коесуз. $25 кадимкидей счетуңузда тура берет. Амаркетсте билесиңер, эки нерсе бар. Амаркетсте ушул нерсе прям идеал каралган. Кошелек деген бөлүмү бар. Кошелек деген бөлүмүнө мына сумманы салып коюң дагы. Жаңы счет ачың, не в аккаунт, как стандарт, ACN айырмасы жок. Счет ачың дагы ошого 25 которуң. $25. MetaTrader 5 үчүн. $25 слив болуп кетти, болду, бүгүнкү содан токтоду. Эртеси күнү кайра дагы мынадан $25 кайра буга салып. Риск кылың, например, $50 уже плюс болду, 25-ни мынага обратно которуп коюң. 25 тура берет. 25-ни эртеси күнү риск кыласыз, например. Эртеси күнү кайра дагы 25 риск кыласыз. $50 профит болду, буга дагы кошуп коесуз. 550 болуп тура берет, көбөйүп тура берет. Биякта уже $25 риск өзү иштей берет. Түшүндүрүп бере алдым деген оюндомун. Эмне үчүн риск контроль кандай болушу керек? Кыскача жөнөкөй түшүнүгү ушул. Анткени стоп-лосс койсоңуз, уже аккаунттан кичине минус болуп кеткенин көрсөңүз, например, мынадан өзүнөн иштеп атасыз, $500 өзүн депозит кылып иштеп атасызбы? Бул 450 болуп калса, мисалы үчүн, 450ге түшүп калса, уже сизде паника кетет. Паника. Кайтарышым керек мынага $50. Ушул нерсе сизди эгоңузду, фомоңузду ашырат. И рыноктон бир кызыл свечаны көрсөңүз сел ала бересиз, бир жашыл свечаны көрсөңүз бай ала бересиз. Ушундай кылып өзүңүздүн психологияңызды өлтүрөсүз. Анын үчүн эмне кылыш керек? Решениясы бул башка бир кошелектө туруш керек да, башка счетко которуп туруп анан иштеш керек. Күнүмдүк рискиңизди башка счетко которуп, ошол, например, $50 бу риск бир күнгө. Ушул $50 отдельный бир счетко которосуз дагы, и ушудан сода кыласыз. Мисалы үчүн, муну сода кыласыз. Например, муну кааласаңыз стоп-лоссун койбой иштең, кааласаңыз стоп-лоссун коюп иштең, кааласаңыз буну 2ге бөлүп иштең, например, 2ге бөлүп дегенде, например, $25 2 жолу сделка ачың. Бир жолу сделка ачканыңызда стоп-лоссуңузду 25ке коесуз. Ал, мисалы үчүн, бул стоп-лосс илдиби, кайра бир жолу киргенге сизде $25 турат. $25 менен кайра обратно кирип кете бересиз. Ошондо могу депозитти дагы актайсыз, и үстүнө мынага дагы профит кыласыз. Плюс кылдыңызбы, обратно мына счетко которуп коюң. Аккаунтта $25 өзү тура берет. Мисалы үчүн, плюс кылдыңыз, буга кошуп кое бересиз. Мисалы үчүн 550. Чоң сумманы дагы көз көрбөй турса, кайра дагы сделка ачам деген фомо, паника болбойт. Муну көрбөй турушуңуз керек да. Сиз эмне кылып атасыз? Чоң кылып битте депозит салып коюп атасыз да, и ошону өзү менен сода кылам деп ойлоп атасыз. Адан кичине аккаунтта минус болуп калганда уже паника. Хотя келип ушуну нөлгө көтөрүп коеюнчу дейсиз да, сделка ачып бересиз, и дальше просадка болуп кете берет экен. Түшүндүк, риск контролду. Эми формула. Формуласы кандай? Формуласы өтө жөнөкөй. Риск
bölөсүз. Riskti дайыма биз bölөбүз. Risk bölүнгөн. Stop loss bölü көбөйтүү, качан көбөйтүү. Так. 10го. Stop loss'тун pipsин 10го көбөйтөбүз. Анан riskке бөлүп коебуз. Вот азыр stop loss'ту мына пункт pips түшүнчөсүндө үйрөнөт экенбиз. Эми, пункт pips түшүнчөсү эмне деген? Пункт pips түшүнчөсү в основном өлчөө бирдиги болот. Бул Forex рыногунда как өлчөө бирдиги катары кетет. Мисалы үчүн бизде өлчөө бирдигибиз бар, как биз эмне менен өлчөйбүз? Акча менен өлчөйбүз. Мен сага $100, же болбосо мен сага как 10 сом, же болбосо 10 тыйын деген сыяктуу өлчөө бирдигибиз бар. Акчанын өлчөө бирдиги бул как сом, тыйын деген сыяктуу, мисалы үчүн. Же болбосо как өлчөө бирдиги катары вот сантиметр, миллиметр, грамм, килограмм деген сыяктуу өлчөө бирдиктерибиз бар го. Трейдингдин өлчөө бирдиги бул бизде эмне болот экен? Пункт жана pips болот экен. Эми пункт pips эмне деген? Пункт дегени, вот, например, кыскача түшүндүрүп берем. Например, алтын мисалын гана келтирейин, анткени 99% өз алтында иштейбиз. Вот, алтындын мисалын келтирем, мисалы үчүн, Например, 4500дөгү алтын 4500дөгү алтын, мисалы үчүн, 4550гө өстү. 50гө өстү. 4500дөн алтын 4550гө өстү. Экөөсүнүн аралыгы канча? $50 экен. $50 кымбаттап турду. Анткени 4500дөн 4550гө көтөрүлдү. Например, $50 кымбаттады деген түшүнүктү берет экен. Эми, так. $50 кымбаттады деген түшүнүктү берет экен, например. Бир пункт $1, например, $1 деп түшүндүрөйүн. Вот, $1 барабар болот 1 пунктка. 1 пункт. $1 пунктка. $1 1 пункт болот экен. Значит, 4500дөн, например, 4490го түшсө, $10 түшкөн болот, туурабы? Бул канчага тең болот экен? 10 пунктка тең болот экен. 10 пунктка тең болот экен. Түшүндүк, $1 как 1 пункт катарында кетет экен. Эми, 1 пункт канча pips? Вот ошону дагы карашыбыз керек. 1 пункт бизде тең болот. 1 пункт бизде тең болот 1 pipsке. 10 pipsке. Адашып кеттим. 10 pipsке. Эми, эмне үчүн pips керек? Анткени биз формуланы pips аркылуу эсептейбиз. Вот, стоп лосстун бизге pipsi керек. Пункту керек эмес. Стоп лоссту биз пункт аркылуу өлчөйбүз. Вот ошон үчүн биз пункт жана pips түшүнчөсүн үйрөнүшүбүз керек экен. Эми, карагыла. Мисал катары азыр сиздерге вопрос берейин. Например, 4300дөн 4330га көтөрүлсө, канча пунктка жана канча пипске өскөн болот? Вот, сразу жооп бериңиздер. Микрофонуңуздарды күйгүзүңүздөр. Вот, сразу жооп бериңиздер. 4300дөн 4330га көтөрүлсө, канча пункт өскөн болот? Жооп берчү адам жокпу? 3 пункт болуп каласың да. Жок, эмнеге 3 пункт? Карагыла, биз бул жакта айттык го, вот, $1 1 пунктка тең экен. Бул жерде 4330дан 4330га көтөрүлүптүр. Значит, $30 көтөрүлүптүр. $30 канча пункт болот? 30 пункт болот. Туурабы? 1 пункт канчага тең эле? 10 пипке тең. 10 пипске тең. Эми, 30 пункт канча болот? 300 пип болот. Вот, 300 пипс ба көтөрүлдү деп түшүнөсүз.
же болбосо 4330дан 4330га 4300ге түшсө, вот 30 пункт түштү, же болбосо 300 пипс түштү деген түшүнүккө ээ болот экенбиз. Түшүндүңүздөрбү? Ооба, түшүндүм. 1 пункт, 1 долларыңыз бул 1 пунктка, ал эми ошол 1 пунктуңуз 10 пипске тең болот экен. Вот ушул сыяктуу кылып базардан өзүбүздүн прибылыбызды алсак болот. Эми кантип биз пунктту эсептейбиз? Вот базардан кантип эсептесек болот, например, муну дагы мен записин таштап коем, потом анан жазып аласыздар, сүрөткө тартып аласыздар. Азыр эми өчүрө берейин. Так. Эми мисал катары караңыз, в данный моменттеги ба. Мисал үчүн биз канчадан кирдик? Вот Телеграмда бизде ачык бар болчу. Бизде уже бул жакта сделкага киргенбиз. Вот 4390дон сел кириптирбиз. 4404кө стоп лосс коюп турабыз. Канча пункт экөөсүнүн аралыгы? 4389дан сел кирилген. 4404кө стоп лосс коюлган. Канча пункт экөөсүнүн аралыгы? Алло. Мен үнүм угулбай атабы? Насипа же? 4389дан кирилди. 4404кө стоп лосс коюлду. Экөөсүнүн аралыгы канча? 15 пункт экен, 15 доллар разница экен. Пунктка эсептесеңиз 15 пункт болот экен, мисалы үчүн. Эми карагыла, биз канчадан кирдик? 89дан. Нагыл жерден киргенбиз, мисалы үчүн. Нагыл жерден биз уже селге сделкага киргенбиз. 89дан киргенбиз. 89дан уже биз сделкага киргенбиз и стоп деген жерин 15 пунктка койгонбуз. 15 пункт стоп лосс. Эми 15 пункт. Бизде биякта лот эсептеш үчүн формулабыз бар эле, мисалы үчүн. Формула кандай эле? Формула риск бөлүнгөн кашанын ичинде селы көбөйтүү 10 эле. Вот бизде формула ушул эле. Эми риск бул жерде канча болуп атат? Бул эми өзүңүздөн. Мисалы үчүн мен канча риск кыла алам? Вот ошонусуна карап туруп өзүңүз иштесеңиз болот. Мисалы үчүн мен каждый сделкага, например, 60 доллар риск кылам, мисалы үчүн. Вот 60 доллар менде риским бар. 60 доллар менде риск бар. Вот мен риским менде 60 доллар экен. Вот риск менде 60 доллар. Эми стоп лосстун пипи керек мага. Стоп лосстун пипси керек. Вот пипс керек мага. Мен эмне кылам? Менде бул жерим 15 пункт болчу. Мен аны пипске айлантам. Канча болот менде? 150 пипс болот. 150 пипс болот, туурабы? Вот эми мен бул жакка жазам. Вот, например, менде риск 60 доллар экен, менде стоп лоссум 15 пункт. Аны мен пипске айлантканда 150 пипс чыгып атат, туурабы? 150 көбөйтүү 10 экен. Канча болот? 1500 болот, туурабы? Вот нагыл жерге жазасыз. Карагыла. Менде риск на формуланы мен бул жакка алып өтүп атам да. Риск менде 60 доллар. Стоп лоссум менде 150, 10 өзү түштү. Канча болду? Нагы кашанын ичин иштегенде 1500 чыкты, туурабы? Значит, мен 60ты 1500гө бөлүшүм керек. Вот ушул түшүнүш. 60 бөлүнгөн 1500. Барабар канча болот? Калькулятор менен бөлө койсоңуздарбы? Так, бул жерде менде бар эле. 0,7. Калькулятор менен сразу бул жактан ачып бөлөйүн азыр. 60
bölünген вот 0,04 вот. Мында kaçtır? Mында uzak açılır. 0,04 түсіндіңіз бе? 0,04 açılған 4 болған take profit'i қара 47-де 40-57 митет. Да, 20 ТП кеңки аралық кемітесіз, например, 43-57-ні кемітесіз. 389, 89 минус қанша бізде 350 болады. 43-57. Аралығында 32 пункт шығады. Есептейміз азыр, қанша профит болушыны. 32 пункт. Мұны пипске айлантабыз. Пипске айлантыш үшін не қылатылық? 32-ні көйтөз 10-ға. 320 пипс шығады. Тұрау? Эми, bir пункт менде қанша долларға тең? 1 долларға тең. Bir пунктым 1 долларға тең. Егерде мен 32 пункт қармасам, менде қанша болады екен? Например, бұл жаққа бізде лот формуласының как екінші бөлімі ішке ашып кетеді. Эми қараға. 0,01 менен сделка атсаңыз, 1 пункт движение жүрсе, 1 пункт барабар болады 1 долларға. 0,02 менен атсаңыз, 1 пункт движения қаншаға тең болады? 2 долларға тең болады. Бұл эми қандай? 1 пунктты білеміз, например, 43.81-ден сіз 0,01 менен бір сделка аштыңыз, 43.80-ден аштыңыз, 43.79-ға түштіңіз, сіз 1 доллар пайдада болосыз. Мисал үшін 43.81-ден сіз бай аштыңыз, 43.83-ге чейин көтерілді, бұл 2 пункт өсті, 0,02 менен ачқан сіз 4 доллар пайдада болосыз. Эми, мен қанша менен ачып тұрмын? 0,04 менен ачып тұрмын. 32 пункт пайда болот екен. Менде қанша доллар? Ушул вопросқа жооп беребиз. 0,04 менен сделка аштым. 32 пункт движения қанша доллар профит болот? Бұл жақта айтылған 0,01 пункт доллар. 128 доллар пайда болот екен. Эми 128 емес, грубо говоря, как 130, 120 доллар тегере. 120 доллар екен, грубо говоря. 32 пункт движения, вот бізде 120 долларға тең болот екен. Эми бұны дәлелдешіміз керек. Давайте дәлелдейміз. Қаралы. 0,01 10 пунктта қанша болады? 10 доллар. Жана жасты. 10 доллар тең болады. 10 доллар болады екен, вот. 10 доллар. Мисал үшін. Так, назыр. 10 пункт 10 доллар болады. Эми 0,04 10 пунктта қанша болады? 40 доллар. 40 доллар болады екен. Қаралы, 40 доллар болады. Эми 10 пунктта білдік. 0,04 менен 20 пункт қанша болады? 80 доллар. Эми қара, бізде қанша әлі? 0,04 менен 1 пункт қанша болады? 40 доллар. 4 доллар болады. 4 доллар болады. Эми қараға. 4 доллар. Бізде take profit қаншада тұрады ле? 32 пунктта тұрады ле, тұрау? 20 пунктуыз 80 доллар кен. 10 пунктуыз 40 доллар кен. 80-ге 40-ті қоссаңыз қанша? 120. Тұрау? 1 пункту 4 доллар кен. Значит, 0,0 пункт 32 мына, 2 қап кетті да, чтобы біз 30 пунктты есептедік. Мына 2 қап кетті. 1 пунктыңыз 4 доллар болса, значит, 2 пунктыңыз 8 болады екен. Вот, мынаға дағы 8-ді қошоз. Қанша болады? 128 доллар менде пайда болады екен. Егерде мына ачқан сделкам, вот, тейкіме чейін
түшсө. Эгер стоп лоссумай барса канча жоготом? 60 dollar беле? $60 жоготом. Себеби эмнеде? Мен анткени сделкамдын стоп лоссумдун аралыгы 15 пункт, 150 пипсте болгон эсебинен. Анткени мен 004 менен ачкам. 10 пунктум уже менде $40 болот. 5 пунктум уже менде канча болот? $20 тең болот. Значит, экөөсүнү кошконубузда стоп лоссума чейин базар барса, мен $60 жоготот экем деген түшүнүккө ээ болот. Түшүндүрүп бере алдымбы, туугандар? Колдон келишинче эң оңой түшүндүрүп бере алган жолу ушул. Анткени бул лот темасы өтө сложный. Буну вручной келип, доскага чыгып, сиз өзүңүз жазып, эсептеп көрмөйүңүзгө чейин бул нерсени түшүнүшүңүз кыйын. Менде азыр андай условия жок болгон эсебинен, вот колуман келишинче экранга жазып, түшүндүрүп, чийип бере алдым деген ойдомун. Лот эсептей алабызбы? Эми мен сиздерге азыр бир-эки тапшырма берейин. Ошол тапшырманы сиздер мага WhatsApp'тан аткарып жибересиздер. Түшүндүк, Мына сиздерге тапшырма берем. Караба, менде баланс. Бирөөсүн сиздер менен давайте чогуу иштейбиз. Например, анан ушул сыяктуу кылып тапшырма берем. Ошол тапшырманы сиздер үйдөн өзүңүздөр жазап WhatsApp'ка жибересиздер. Например, баланс менде мисал катары, вот, например, $3200. $3200 менде эмне бар? Баланс бар. Эми, риск менде канча? Риск. Вот. Риск менде, например, 3%. 3% бул эми мен бир сделка кыла турган рискмин, мисалы үчүн, 3%. Стоп лоссум канча? Стоп лоссум, например, менде 8 пункт. 10 пункт дейли, грубо говоря. 10 пункт. Эгерде менде $3200 баланс болсо, 3% риск кылсам, стоп лоссумун пункту 10 пункт болсо, мен канча лот менен сделка ачам? Микрофонуңузду өчүрүп аласызбы? Да, кимдики? Пожалуйста, микрофонуңарды өчүрүп алгыла, а то мешать этип атат. Эми, карагыла, стоп лоссумун пункту 10 пункт экен. Да, кимдики күйүп калып кетти. Неме, микрофонуңарга осторожно, Стоп лоссумун пункту, мисал үчүн менде 3200 баланс бар, риским 3 пункт. Байке, сизде микрофонуңуз күйүп калып кетти. Өчүрүп койдум. Стоп лоссумун пункту 10 пункт экен, риским 3% экен. Мен канча лот менен сделка ачам? Канча лот менен сделка ачуум керек? Бул жагына эми сиздер менен чогуу эсептейбиз. Карагыла, $3200 баланс экен, 3% риск экен. Биринчи сиз калькулятордон вот 3200-дүн 3% канча доллар болот, ошону эсептейсиз. Например, как $3200 көбөйтөбүз 3%ке. $96 риск болот экен. Например, бул жер бизде канча болот экен? $96. Значит, мен сделкага $96 риск кыла алат экен. Түшүндүңүздөр, Эми, пунктум менде 10 пункт экен. Стоп лоссумун пункту 10 пункт. Кайсы валюта айырмасы жок. 10 пункт стоп болуп атат, все, башка нерсе жок. Буну сиз эмнеге айлантып алышыңыз керек? Пипске. Бул сизде канча болот? 100 пипс болот, туурабы? Эми, баякы формулага саласыз. Риск бөлүнгөн стоп лосс көбөйтүү 10 деген формулага мынаны саласыз. Риск сизде канча? $96. Бөлүнгөн стоп лоссуңуз канча болуп атат? 10 пункт. Буну пипске айлантасыз. 100 пипс болот, туурабы? 100 пип болот. Муну көбөйтөсүз 10го. Канча чыгат? Кашанын ичине эсептесеңиз 1000 чыгат. 96-ны бөлөсүз 1000ге. Барабар канча чыгат? 96 бөлүнгөн 1000. 0,09.
Значит, siz бұл жерде 0,09 деген лот менен сделка ачышыңыз керек. 0,09. Эмне үчүн 0,09 и бул жагында ашыкча цифра болуп кетти, туурабы? Ашыкча цифрасы уже сизде эң кичинекей лот, вот 3 сандуу эле лот. 001 болду. 0001 жок. 001 болгон эсебинен сиз мына үчөөсүн эле аласыз. 009 менен сделка ачышыңыз керек деген түшүнүктү берет экен. Эми сиздер менен вот именно ушул эле формацияда дагы бир башка вопрос берем. Сиздер ушуну иштеп, кааласаңыздар комментарийге, кааласаңыздар личкага да жазсаңыздар болот. Мисалы үчүн, как депозитиңиз вот $5000 аккаунт. Депозит $5000, мисалы үчүн, депо 5000. $5000. Риск, мисалы үчүн, вот риск сизде, например, 2,5%. Эми стоп лоссуңуз мисалы үчүн 13 пункт. Канча лот менен сделка ачасыз? Канча лот менен сделка ачасыз? Канча лот менен сделка ачасыз? Ушул вопросту мага иштеп WhatsApp'tan же болбосо ушул видеонун комментарийсине сөзсүз түрдө жазып коюңуздар, унутпаңыздар. Тема түшүнүктүү болду, туугандар. Микрофонуңуздарды күйгүзүп, эми айтсаңыздар болот. Тема түшүнүктүү болду? Акыркын дагы бир кайталап койчу. Канча дедиң? $50,000 депозит А, болсо. Мисалы үчүн $5000 депозитиңиз бар. Риск 2,5%. Стоп лоссуңуз 13 пункт. Болду, рахмат. Канча лот менен сделка ачасыз? Вот ошону WhatsApp'ка жазып жибересиз. Анткени мен азыр эсептеп бердим, ушул сыяктуу кылып туруп, сиздер дагы чогуу эсептейсиздер. Калган түшүнүктүү болду? Калгандар: Кылычбек, Өмүралиев, Элмира же, Буасаль, Алиева, Туратбек, Садык, Бермет, Рахатбек, Джеймс Бонд деген бар экен, Перизат, Акылбек, Жаркын эже, Мадина эже. Калган түшүнүктүү болду? Кайтарым байланыш берип койгула, сабакты бүтүрөлү. Genel düşüne albasak dağı, üstten düşün bir zınday tanıştık. Бирок бундагы терең изилдейбиз эмиси. Мисалы, Запись кылып койдум, записти жиберип коем. Запись кылып койдум, запистен кайра обратно көрсөңүздөр болот. Вот запистен кайра дагы түшүнүп аласыздар. Анткени бул өтө чоң тема. Эгерде такыр кыйналып кетсеңиздер, вот биякта бизде даяр калькуляторлорубуз бар. Риск жана лот эсептөө даяр калькулятор. Вот мотокапиталдын калькулятору. Оңой эле бул. Валютаны тандайсыз, мисалы үчүн алтынга. Стоп лоссуңдун пипсин жазбайсыз, мына экинчисине тийбейсиз. Үчүнчүсү, например, канча стоп лоссуңдун пипси, вот, например, 100 пипс. Канча сумма риск кыласың, мисалы үчүн. Например, $50 риск кылам. Депозитиң канча? Ошонусун жазасыз. Например, менде депозит, вот, например, $4000 дейсиз. Мисалы катары. $4000 депозит, риск, например, $50, стоп лоссум пипсин 100 пипс болсо, вот 0,05 менен ачышым керек экен деген түшүнүк. Бул эми такыр болбой калгандагы варианты. Түшүнүкпү? Мен үнүм болбой атат, туугандар, түшүнүңүздөрбү? Сабакты бүтүрөлү, записти өчүрөйүн. Ооба, түшүндүм. Сабакты